Ассалому алейкум, жерлештер! Бүгүн өтө кубанычтуу күн болуп турат. Ушу квартира алып атабыз Москвадан. Ошо Самара эжеге, ошонун дайыма жүргөн коллективине, баардыгына чоң рахмат. Ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бүгүн ошо үйүбүздүн документин колубузга кармап отурабыз. Өтө кубанычтуу болуп атат. Силер дагы көбүңөр отурасыңар азыр Инстаграм аркасынан, барсам кандай болот экен, эмне болот экен деген. Келгиле, Самара эже менен иштешкиле, квартира алып, өзүңүн үйүңдө жашаган эмне жетсин. Ассаламу алейкум. Мен эмне десем, жаштыгыбызда айылда жүрүп, башка жүрүп, Москвага келип, ушул ушунча жашка толуп, ушул жерден үй болобуз деп, үйлүү болобуз деп эч ким ойлогон эмес. Анда биздин оюбузда жок болчу. Ушундай Самара эжеге окшоп, ушул фирмаларды ачып, мындай конторалар менен иштешип, банктар менен иштешип, ушунча биздин мекендештерге жардам берип аткандар бар. Ошолордун арасында Самара эжеге, коллективине, кол алдында иштеп аткандарга чоң рахмат. Ушинтип бизге ушунча жардам берип, поддержка кылып, ушунча ушул жерден үйлүү болгонго, Москвадай жерден үйлүү болгонго чоң рахмат. Сиздер дагы колуңуздардан келет, албетте, аракетте берекет. Кудайым буюрса, баары болот. Мына бүгүн сделка кылып, үйгө ээ болуп отурабыз. Канча жүгүрдүк, канча кыйынчылыктар болду, бирок артынан өзүңдүн үйүң кирип жашасаң, өзүң бир туугандарың менен жашайсың. Бирөөнүн үйүнө төлөгөнчө, квартплата төлөгөнчө, өзүңкүнө жашап төлөйсүң. Аракет кылыңыздар, буюрса, баардыгы болот. Болду.